Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер, Тез кабар каналынын күйөрмандары жана авто сүйүүчүлөр! Саламатсыздарбы, амансыздарбы? Карантинде жөн жатпай, сатыла турган унаалар боюнча маалымат алып кое бериңиздер, ашыкча болбойт. Бул сиздер көрүп турган унаанын видеосун алыстан унаанын ээси WhatsApp аркылуу жөнөттү. Унаасын сатууга коюп жатыптыр. Араңыздарда Mercedes Benz Сешка С класс издеп жаткан болсо, мына ушул унааны сунуштайбыз. Бул салону левый руль экен, көрүп турасыздар, механика, бүт комплектациясы бар экен, электропакет. Сидениясынын сыртына чехол дагы кийгизип коюптур. Бул аркаңкы салону, көрүп турасыздар. Мына жылтыратып, жууп тазалабай эле, айдап жүргөн боюнча эле бизге видеого тартып жөнөтүп жатат. Дискалары титан экен, көрүп турасыздар. Бул аркасынан көрүнүшү. 03кө катталыптыр. Бул менимче, Баткенский область болсо керек. 637 АБМ деген номурда экен. Багажын да көрсөтүп коелу. Мына багажы, мына өтө таза болбосо дагы, орто экен, көрүп турасыздар. Пустой экен. Бул жолдо дөңгөлөктөр тешилип калганда, алысыраак аралыкка указатель катары коюп кое турган атайын каражат. Биз оң тараптагы салонду дагы көрсөтүп коелу. Мына аркасынан караганда, мына чехолдору, көрүп турасыздар. Мына жумшак чехолдон салып коюптур. Менимче, тиги ортодогу кол жөлөгүчү ортого түшсө керек. Мына бүт кнопкалары бар экен, көрдүңүздөрбү? Кондиционер, магнитофон, подогрев, айнектердин түшүп чыгышы үчүн атайын кнопкалар. Оң жактагы алдыңкы эшиги, пассажирский, көрүп турасыздарбы? Ачылып жабылышын дагы көрсөтүп жатат, көрүп турасыздар. Салонду төрт эшиктен кирип, бүт баарын көрсөтүп атат. Ключ мына чип ключ экен. Андан сырткары магнитофону бар экен, диск түшөт экен. Пробегин жакындан көрө албай атабыз, өзүңүздөр телефон чалып, пробегин сурап алыңыздар. Аэробаг жарылбаптыр, жакшы комплектация, классик. Дөңгөлөктөрү да жакшы экен, мына көрүп турасыздар, төрт дөңгөлөгү тең жакшы экен. Дискалары титан, кара жашыл түстө, темно зеленый деп коет муну, көрдүңүздөрбү? Мына унаанын сырткы көрүнүшү. Баасы 300 000 сом, объем 1,8, плита мотор. Жакса, сүйлөшүп көрүңүздөр, экрандагы телефон номурларга чалыңыздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар, насип кылсын.